Ассаламу алейкум, урматтуу биздин «Аалам кабар» Ютуб баракчабыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, жалпы биздин алыста иштеп жүргөн мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн мына ушинтип аптаптуу айларга келип калдык. Сары атанга дагы көрүс аз калды. Жайдын күнүнө биринчи күнү, бул 1-июнь 2023-жыл. Анан дагы бүгүн биздин жаш балдардын майрамы, балдарды коргоо күнү. Биздин келечегибиз болгон жаш балдардын өмүрлөрү узун болсун. Бүгүнкү майрам ар дайым куттуу болсун деп ниет кылып калабыз. Дагы бүгүнкү валюта курс бааларыны сиздерге адаттагыдай тааныштырабыз. Ноокат шаары, бул жерде сатып алуусу Байчун банкта доллар 87,20, евро 93,40, рубль болсо 1,076 экен. Кийинки банк коммерциялык Кыргызстан банк, бул жерде сатып алуу доллар 87,50, евро 93,40, рубль болсо 1,075 экен. Эми болсо валютчиктерди көрсөтөйүн. Обменка, акча алмаштыруучу жер, доллар бул жерде 87,50, рубль болсо 1,070 экен. Доскредо банкта болсо рубль 1,075. Бул жака жылабыз дагы. Эми болсо мен сиздерге Азия банктагы валюта курс бааларын тааныштырайын. Бул жерде күнгө жакшы чагылыш көрүнбөй калыптыр, ошондой болсо да мен сиздерге айтып бере берейин. Сатып алуусу доллар 87,60 экен, евро 93,70, рубль болсо 1,075. Ошондо 1000 рублиңиздер 1075 сом болуп турган кези. Эко Исламик банк, бул жерде сатып алуу доллар 87,50, евро 93,50, рубль болсо 1,075. Кийинки банк Финка банк, бул жерде доллар 87,50, евро 93,80, рубль болсо 1,076. Туугандар, бүгүнкү Ноокат шаарындагы валюта курс бааларын сиздерге тааныштырдык. Андыктан баарыңыздар колдоо иретинде бир бир лайк менен кирип келип, мүмкүн болушунча бүт группаларга бөлүшүп, биздин каналга катталбасаңыз, катталып койсоңуздар, буюрса, алдыда сиздерге сонун сонун чыгарылыштарды, жакшы жакшы кызматтарыбызды кылабыз.